Мен, Жапаров Садыр Нургожоевич, Кыргыз Республикасынын президентинин кызматына киришип жатып, Кудайдын жана элимдин алдында мамлекет башчысынын ыйгарым укуктарын адилеттүү ишке ашырууга, адамдын жана жарандардын укуктарын коргоого, Кыргыз Республикасынын Конституциясын так аткарууга, элибиздин биримдигин жана мамлекетибиздин бүтүндүгүн, коопсуздугун сактоого ант беремин. Кадырлуу кыргызстандыктар, ардактуу коноктор, алдыңарда туруп ант берип жаткан ушул салтанаттуу ирмемдерде 2000 жылдан ашуун тарыхы, ар түрдүү окуяларга бай, күнү тууган замандарда Азияны дүңгүрөтүп, улуу дөөлөт курган, жаза тайып алдырган замандарда далай азап тозокту да баштан кечирген байыркы элимдин бүгүнкү тагдыры жана келечеги үчүн өтө жогорку жоопкерчилик мойнума тагылганын эң жакшы түшүнүп, бир чети бир эсе толкунданып турамын. Бул жоопкерчилик жөнөкөй жоопкерчилик эмес. Байыркы мезгилдеги Барсбек каган жана анын үзөңгүлөштөрү, берегиде Мухаммед Кыргыз жана анын мүдөөлөштөрү, кечээгиде Жусуп Абдрахманов, Абдыкадыр Орозбеков жана алардын санаалаштары өз кезинде кыргыз элинин келечеги тууралуу кандай санаа чегип, түмөн ирет түйшөлүп, кандай жоопкерчиликти аркалашса, дал ошондой озуйпаны көтөрүү жана өтөөлүнө чыгуунун милдети биздин алдыбызда турат. Бул жоопкерчиликти өзүмдүн санаалаштарым жана замандаштарым менен чогуу тартууга белсенүү, ата журт алдындагы андай ыйык миссияны жетектөө мен үчүн өлчөөсүз сыймык. Элибиздин басып өткөн жолу чыйралуунун, дем күтүүнүн орошон булагы болуп, тарыхтын улам бир жаңы барагын өздөштүрүүдө элимдин жигер кайратын арттырып гана жүрүп олтурган. Андыктан улуу жана узак тарыхы бар элдин келечеги дагы кең болууга тийиш. Мөөнөтүнөн мурдагы бул жолку президенттик шайлоо өзгөчө жагдайда өткөндүгүн, Кыргыз Республикасынын президенти кызматына киришип жатканымды ант берүү каадасы да өзгөчө кырдаалда өткөрүлүп жаткандыгын белгилеп кетким келет. Бул жөн жерден эмес. Бизди, жалпыбызды өлкөбүздөгү соңку жагдай, саясий процесстер ушуга кептеди. Бу сапар элибиздин улуу максаттарга умтулуусу, үзүлбөгөн үмүт, татыктуу жашоо тууралуу кыялы баарыбызды тооруган пандемия коркунучунан да күчтүүлүк кылды. Натыйжада калың эл түрө көтөрүлүп, парламенттик шайлоонун жыйынтыктарын жокко чыгарууга, мурдагы президенттин жана өкмөттүн бийликтен кетишине алып келди. Өлкөбүз баш аламандыктын жана мыйзамсыздыктын чеңгелинде калаарда, улуттук ынтымакты сактоо үчүн 5-октябрь күнү элибиз аттанып, жапатырмак талап кылган кыял тилектен урматы үчүн чогуу чаран жоопкерчиликти тайманбай өз мойнубузга алып, абалды турукташтыра алдык. Анын ичинде мен дагы жан таттуу экен деп олтуруп алган жокмун. Ооба, биз 30 жылдан бери кыялданып келдик, курулай убадаларга ишенип, жетеленип келдик. Биз кыска мөөнөттүн ичинде Азиянын Швейцариясына айланууну кыялдандык эле. Биз ар бир 6 жыл сайын бийликтин тынч жолу менен алмаштырылып турушун, ар бир 6 жыл сайын өлкөбүздүн турмушундагы ири жетишкендиктерди чогуу чаран майрамдап, жарандарыбыздын жашоо стандарттарынын жогорулашына, ар бир үй бүлөнүн жакшылыгына тең орток болуп, маңдайыбыз жарыла кубанып турабыз деп кыялдандык элек. Биз парламентаризм идеяларын да теңирден тескери түшүнүп, жалпы саясий аң сезимди, саясий маданиятты калыптандыруу мүдөөлөрүн кадыресе бизнес долбооруна айландырып алдык. Депутаттык орундардын акчага бааланышы жалпы саясий маданияттын деградацияланышына алып келди, мамлекеттүүлүгүбүздүн келечегине коркунуч туудурган көрүнүшкө айланды. Ал ортодо коомдогу социалдык жиктелүү күндөн күнгө, жылдан жылга курчуп олтурду. Тилекке каршы, соңку 30 жыл ичинде коомубуздагы бир ууч топ гана байыгандын үстүндө болду. Менчиктештирүүнүн жүрүшүндөгү калпыстыктар, Экономикалык жаңылыш саясат, адилет, байгер коомду куруу жөнүндөгү кыялдарыбызга, улуттук кызыкчылыктарыбызга кедергисин тийгизди. Натыйжада калың эл журттун чыдамы түгөндү. Ал арада миңдеген мекендештеримдин мигрант атыгып, жакырчылыктын сазынан чыга албай, элимдин туш тарапка чачылып кеткени, ушул көрүнүш тыйылбай уланып жатканы кабыргамды кайыштырат жана жанымды кашайтат. Чыдамдуулуктун да чеги бар. Андыктан 5-октябрь күнү калың журттун парламенттик шайлоонун жыйынтыктарын жокко чыгаруу талабын, бийликти биротоло кетирүү талабына өсүп жетиши мыйзам ченемдүү көрүнүш болчу. Бул жолу калың элдин жеңиши уурдалбайт, калайык калктын аруу мүдөөсү узурпация болбойт. Эл журтумдун ошондогу талабын жүзөгө ашырууну көздөө менин президенттик мөөнөтүмдүн негизги мүдөө максаты болмокчу. Демек, күн түн дебей күч үрөп, бел чечпей иштеп, Камбар Ата, Сары Жаз ГЭСтери, Жогорку Нарын каскады сындуу ири долбоорлорду тез арада ишке ашыруу, жумушчу орундарын түзүү аркылуу иш менен камсыздоону, миңдеген мигрант мекендештеримди кайтарып келүү президент катары милдетим деп эсептеймин. Чачылганды жыйнаган, үзүлгөндү улаган түп атабыз Долон бий, берегиде Бир Назар бий аталарымдан келаткан осуятты урматтаган ата уулу катары ооз уйпам деп санаймын. Кадырлуу кыргыз калкым, ардактуу коноктор, Кыргызстан соңку 15 жылдын ичинде бийликтин мөөнөтүнөн мурда кетиши менен аяктаган элдик толкундоолордун өлкөсү катары таанылгандыгы жашыруун эмес. Ар бир толкундоонун арты коомдогу ыркты кетирип, улуттук ынтымактын бузулушуна алып келет, жарандык араздашуунун отун тутантып, мамлекеттин кыйрашын шарттайт деген кооптонуулар менен коштолуп, душмандарыбыз сүйүнүп турду, досторубуз күйүнүп турду. Бирок биздин акылман элибиз, даанышман журтубуз өзүн андай саясий сокурлуктан бийик тутаарын көрсөттү. Улуттук консолидацияга умтулуунун, регионализмдин жана ашынган улутчулдуктун чедеринен кутулуунун жолун тынбай көздөп изденип жаткандыгын далилдеди. Кыргыздарга ириде түндүк түштүк болуп бөлүнүү, жердешчилик, уруучулук мүнөздүү, прогрессивдүү саясий дөөлөттөрдү өздөштүрүү али эрте деген көз карашты ички жана сырткы душмандарыбыз канчалык таңууласа да, акылман элибиз андай терс жоромолдорду, тайыз божомолдорду кабыл албайт экен. Шайлоо өнөктүгү маалында эл журтту аралап жүрүп, ага дагы бир жолу ынандым. Белгилеп айта кетейин, шайлоо өнөктүгүн Талас жергесинен баштап, касиеттүү Манастын күмбөзүнө барып, Манас атанын рухуна арнап куран окуп жатканымда, элимдин ушул кыял тилегин аркалоого, илгеридеги улут аталарынын Абдыкерим Сыдыков, Жусуп Абдрахманов, Исхак Разаков сындуу кемеңгерлердин жолун талбай улап, кулаалы таптап куш кылдым, курама жыйып журт кылдым деген эки сап учкул сөзү аркылуу туюнтулган эзелки кыялды, түпкү ураанды, улутту түптөөнүн жана өнүктүрүүнүн, улуттар аралык ынтымакты идеологиясын андан ары сүрөөнгө алууга эрдимди кесетиштеп ичимен шертиштим эле. Ырыс алды ынтымак дейт элибизде. Ынтымакка коомдогу консенсус аркылуу гана алдыга илгерилей алабыз. Мен учурдан пайдаланып, өлкөбүздөгү бардык саясий күчтөрдү, санаалаштарымды жана оппоненттеримди, улуттук азчылыктарды жана диний конфессияларды, коомдун бардык катмарын ушул улуу мүдөөнү аркалоо жолуна тилектеш, максатташ болууга чакырамын. Ардактуу коноктор, кадырлуу кыргызстандыктар, элимдин ар бир патриот, мекенчил уул кызы кыялдангандай эле, мен дагы Кыргызстандын экономикалык жактан ыкчам өнүккөн, адам укугу урматталган, мыйзам үстөмдүгүнө умтулган, жаштары келечекке оптимизм менен караган эркин жана кубаттуу өлкөгө айланышын кыялданамын. Бул аруу тилекти жүзөгө ашыруу боюнча пландарым президенттик программамда айтылды. Шайлоо өнөктүгүнүн жүрүшүндө жалпы журтка жарыялап, негизги жоболорун тааныштырдым. Анын өзөккү идеясын кайталай кетейин. Менин президенттик кылган жылдарым экономиканы калыбына келтирүүнүн жана ыкчам өнүктүрүүнүн, ишкердүүлүктү, экономикалык жаратмандыкты туш тараптан колдоонун, элибиздин жашоо стандарттарынын кескин жогорулашынын жылдары болуп калууга тийиш. Ал үчүн коррупциялык күрөштөргө бөгөт коюлуп, калың журттун коомдогу акыйкаттуулукка болгон ишеними калыбына келтирилиши шарт. Эрки күчтүүлөр менен шыктууларга экономикалык эркиндик берилип, социалдык жактан алсыздардын катмары коргоого алынып, жаратмандык потенциалды ачылууга, чет элдик инвесторлорго колдоо көрсөтүлүп, Кыргызстанга болгон ишенимдин жана урматтоонун рейтинги артууга тийиш. Экономикалык өсүш улуттун маданиятынын өнүгүшү, элибиздин рухий эргүүсү менен эриш аркак жүрүшү абзел. Элибиз таланттуу эл. Түгөлбай Сыдыкбеков менен Чыңгыз Айтматов, Төлөмүш Океев менен Болот Шамшиев, Болот Миңжылкыев менен Кайыргүл Сартбаева, Сүймөнкул Чокморов менен Тургунбай Садыков сындуу генийлерди тартуулаган элдин уучу кур эмес. Жаңы муундун өкүлдөрү аты аталган залкарлар жана алардын замандаштары жараткан бийиктикти, алар жараткан рухий маданий дөөлөттөрдү, образдуу айтканда, маданий кайра жаралуунун салтанатын кайталай алат деп терең ишенемин. Маданий кайра жаралуунун жаңы толкунун көрсөм, 21-кылымдын кыргызы катары арманым болбосо эле. Себеби улуттук маданиятты өнүктүрүү, ал жөнүндө кам көрүү улутту сактоого, мамлекетибиздин келечеги жөнүндө кам көрүүгө барабар. Андыктан негизги максаттарымдын бири маданият тармагын мамлекеттин камкордугуна бөлөө саясатын жүргүзүү. Өлкөбүздүн экономикалык өсүшү, маданий кайра жаралуусу, стабилдүүлүк алыскы жана жакынкы коңшуларыбыз менен ынтымакта болгон жагдайда гана ырааттуу түрдө ишке аша алат. Кыргызстандагы саясий окуяларга кылдат байкоо салып, олку-солку кылган окуяларга чын дилден кабатырлануусун билдирген, оор учурда бир туугандык колун сунган өлкөлөргө, ириде Орусияга терең ыраазычылык билдиребиз. Пандемия апаатынан өздөрү жабыр тартып турушса да, кыргыз калкына ак тилден көмөк көрсөтүүгө ашыккан коңшуларыбыз Өзбекстан менен Казакстандын аракетин айтпай коюуга болбойт. Бул өлкөлөр менен тамырыбыз менен тарыхыбыз жалпы, тагдырыбыз дагы жалпы. Демек, стратегиялык өнөктөш бул өлкөлөр менен ар тараптуу мамилени чыңдоо, экономикалык жана маданий байланыштарды улантуу тышкы саясатыбыздын приоритети. Бул саптагы мамлекеттердин катарына Борбор Азиянын башка өлкөлөрүн жана Түркияны кошо кетүүнү туура көрөм. Дүйнөлүк саясатта жана экономикада ойногон ролу күн санап өсүп жаткан улуу коңшубуз Кытай Борбор Азиянын, анын ичинде Кыргызстандын экономикасына эң жагымдуу таасирин тийгизүүнү улантат деп ишенебиз. Көп кылымдык коңшулук алаканы өз ара пайдалуу кызыкчылык үчүн колдонууга умтулуп, ал тажрыйбаны улам арттырып, жылдан жылга байып жүрүп олтурушубуз керек. Биздин тышкы саясатыбыз көп векторлуу багытынан тайбайт. Эгемен Кыргызстан Америка, Европанын жана Азиянын мамлекеттери менен өз ара урматтоонун негизинде кеңири кызматташууга умтулат. Бириккен Улуттар Уюму, Шанхай кызматташтык уюму, Евразиялык экономикалык союз, Түрк мамлекеттер кеңеши жана башка эл аралык уюмдарда эл аралык милдеттенмелерин татыктуу улантат деп ишендирем. Кадырлуу замандаштар, ардактуу коноктор, мамлекетибиздеги башкаруу формасы тууралуу маселе кызыл чекке түшкөн кызуу талкууну жаратып, мындай тарыхый кезеңди баштан кечирүү да маңдайыбызга жазылган экен. Бул да тегин жерден эмес. Соңку тажрыйба көрсөткөндөй, Кыргызстан мыйзам жоболору урматталган жана кынтыксыз аткарылган темирдей тартипке, экономикалык жана саясий реформалардын жоопкерчилигин көтөргөн, ошол жоопкерчилик үчүн калың элдин алдында жооп бере алгыдай бийлик системасына муктаж. Эл эңсеген андай тартипти, убадага жоопкер бийлик системасын президенттик башкаруу гана аткара аларын өнүгүп келаткан өлкөлөрдүн тажрыйбасы эбак далилдеген. Президенттик башкаруу адам укугун басынтуу, сөз жана ой эркиндигин чектөө дегендик эмес. Саясий партияларды ооздуктап, эл өкүлчүлүгү болгон парламентти жана сот бийлигин көз каранды бийлик бутагына айландыруу дегендикке жатпайт. Тар өзүмчүл кызыкчылык үчүн элибиздин байлыгын тоноп, уул кыздарын кордоого аракет жасаган жеке басарлык үй бүлөлүк башкаруу эмнеге алып келерин, аягы эмне менен бүтөөрүн жакшы билебиз. Ошондуктан дагы бир мертебе кайталап кетейин: президенттик башкаруу — калың элдин алдында керт башы менен жооп берүү. Итак, уважаемые телезрители, радиослушатели, Садыр Жапаров официально вступил в должность президента Кыргызстана. Жолдош, Кыргыз Республикасынын Куралдуу Күчтөрүнүн башкы кол башчысы, сиздин кызматыңызга расмий киришүү салтанаттуу аземине Улуттук гвардиянын өздүк курамы тизилди. Улуттук гвардиянын кол башчысы гвардиянын полковниги Эргешев. Саламатсыздарбы, аскерлер! Мекенди коргогон ыйык кызматыңыздар куттуу болсун! И мы сейчас увидим, что автомобиль Садыра Джапарова подъехал к зданию Дома правительства. Ооба, урматтуу телекөрүүчүлөр, Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун унаасы өкмөт үйүнүн алдына келип токтоду. Аны Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасы Талант Мамытов тосуп алып, азыр кызматтык бөлмөсүнө коштоп бара жатат. Белгилей кетели, урматтуу телекөрүүчүлөр, мындан ары Кыргыз Республикасынын президентинин кызмат орду мурдагыдай Жогорку Кеңештин мекемесинде эмес, өкмөт үйүндө жайгашат. Сизге биз үчүн ажырды президенттер ийгиликтер болбосун, жаратканыбыз колдоп, кыргыз элине кызмат кылып, тарыхта чоң из калтырган инсан, президент катары калышыңызга тилектешпиз. Рахмат, бирге кызмат кылалы. Рахмат. Келиңиздер.